Баткен областынын Баткен районунун Аксай айыл өкмөтүнө караштуу Үчтөбө айылында тажик тарап кыргыз тараптын аймагына шагыл төгүп, жолду бууп жатат. Бул тууралуу Супер KG порталына жергиликтүү тургун билдирди. Айыл толугу менен Кыргыз өлкөсүнө тиешелүү. Ал эми видеодо көрүнгөн каналдагы бизге карайт. Бирок азыр бул жакка тажиктер келип, шагыл кумдарын төгүшүп, бул жерден башка жерлерге да шагыл төгүп, жолду бууп жатышат. Айылдагы көчөгө төгүлгөн шагыл бизге түшүнүксүз болуп жатат, деп билдирди тургун. Аталган окуянын чын бышыгын билүү үчүн Аксай айыл өкмөтүнүн башчысы Саатбек Анаров менен байланыштык. Бирок ал бул боюнча жооп бере албай турганын, убактысы жок экенин жана маселе чечилгенин билдирди. Бул боюнча жооп берүүгө менин убактым жок, маселе чечилген, деди айыл башчы. Жогорку кеңештин вице-спикери Аида Касмалиева Ош шаарында коронавируска чалдыккан дарыгерлер менен телефон аркылуу сүйлөшүп, алардын өздөрүнөн маалымат алды. Эл өкүлү тиркемелердин бири аркылуу алардын арыз муңун укканын Супер KG порталына тастыктады жана бул тууралуу ал социалдык тармактагы жеке баракчасына жазып чыкты. Абалдары күндөн күнгө начарлап, баары эле кошумча дем алдыруучу аппаратта кан аралаш жөтөлгөндөр. Сүйлөй албай калгандары бар. Мени менен сүйлөшүп жатып да аба жетпей сүйлөй албай калып жатышты. Ыйлагың келет. Бизди акчасы да эч нерсеси кызыктырбайт. Тирүү калсак деп жатабыз. Биздин атыбызды, аброюбузду коргоп бергиле, деп ыйлашты. Баары эле өмүр бою иштеген дарыгерлер, деп жазган Касмалиева. Ошондой эле Саламаттыкты сактоо министрлигинен ушундай оор кырдаалда так иштеп берүүсүн өтүнгөн. Биринчи күндөрү жетекчилик аларды умурадан келгендерден анализ алууга жөнөткөн. Ал жерде атайын форма менен болгон күндө да, кийин ординатордук бөлүмдө чогуу тамактанып, маршруткаларда чогуу жүрүшөт. Алар азыр өлүм менен күрөшүп жатканда Саламаттыкты сактоо министрлигинин алар ажы тойго барган деген маалыматты тараткан атка минерлери жазасын алууга тийиш. Бул маселе жогорку кеңеште да каралат. Расмий түрдө өкмөткө, штабка да кат менен кайрылдым. Компенсация төлөбөй коюу максатында да дарыгерлердин өздөрүн күнөөлөп жатышат деп кайрылгандар бар. Бизди унчукпагыла деп кысым жасап жатышат, деген дарыгерлер канча. Урматтуу Саламаттыкты сактоо министрлиги, ушундай оор кырдаалда так иштеңиздер. Бул маалымат иликтенбей калбайт. Азыр 63 медицина кызматкери ооруну жуктуруп алган. Алар боюнча так маалымат жок. Мен тактай алган дарыгерлер менен баарлаштым, деп жыйынтыктаган эл өкүлү билдирүүсүн. Кыргызстан жана анда жашагандар сасыктар деген жаран кармалып, туура эмес кылгандыгы үчүн кечирим сурады. Бул тууралуу Жалал Абад шаары жана Сузак району боюнча комендантынын басма сөз кызматынан билдиришти. 11 апрелде социалдык тармактарга белгисиз аял кишинин Кыргызстан жана анда жашаган кыргыздар сасыктар, карантин бүтсө мен Кыргызстандан кетем деген жаман сөздөр менен коштолгон видеосу тараган. Көп өтпөй эле ошол аял киши анын баракчасына жазылган комментарийлерге мени менен ишиңер болбосун жана силер да өз ишиңерди кылгыла деген сыяктуу кайрылуу жасаган. Аталган видео социалдык тармактарда колдонуучулардын талкуусуна түшкөн. 12 апрель күнү аталган жарандын аты жөнү аныкталып, Жалал Абад шаардык ички иштер бөлүмүнө алып келинген. Видео факты боюнча топтолгон материал Жалал Абад шейбинен кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, 313 берененин расалык, этностук, улуттук, диний же региондук ортосундагы кастыкты арыздашууну козуттуу негизинде сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Алдын ала тергөөнүн жүрүшүндө Жалал Абад шаарынын тургуну 1996 жылы туулган КМ өзүнүн видеосу боюнча туура эмес кылгандыгын түшүнүп, кечирим сураган жана өкүнүп, мыйзам алдында жооп берерин билдирип кайрылган. Учурда сотко чейинки өндүрүш ишинин алкагында тергөө амалдары жүргүзүлүүдө, деп жазылат маалыматта. Кыргыз өлкөсүндөгү эпидемиологиялык абал боюнча республикалык ыкчам штабтын жыйыны өтүп, анда биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов Тобокелдик аймагында иштеген ар бир дарыгер коргонуучу кийимдер менен толук камсыздалат деди. Бул тууралуу өкмөттүн басма сөз кызматынан билдиришти. Жыйындын жүрүшүндө Саламаттыкты сактоо министрлигинин өлкөдөгү эпидемиологиялык абал, жарандарды тестирлөө жана коронавирус инфекциясын аныктоо боюнча жүргүзүп жаткан иштер тууралуу маалымат угулду. Коронавирус жугузган 63 медицина кызматкерине байланыштуу Саламаттыкты сактоо министрлигине медицина кызматкерлеринин инфекцияга кабылуусуна жол бербөө үчүн бардык зарыл талаптарды аткарууну күчөтүү тапшырылды.
Вице-премьер-министр Аида Исмаилова мамлекеттик кепилдиктер программасынын алкагында медициналык санитардык жардам көрсөтүп жаткан медицина кызматкерлеринин айлык акысын каржылоо маселеси коомдо көтөрүлүп жатканын белгиледи. Анын айтымында, милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун бюджети 16 миллиард сомду түзөт. Бүгүнкү күнү бюджет 2 миллиард 9 миллион сомго аткарылган. Ушул жылдын биринчи кварталында медицина кызматкерлеринин эмгекке катышуу коэффициенти боюнча кепилденген эмгек акысы келип түшкөн тапшырыктардын негизинде толук көлөмдө каржыланды, деди вице-премьер-министр. Аида Исмаилова коронавирус инфекциясынын жайылышына байланыштуу республикада өзгөчө кырдаал режиминин киргизилишинен улам башка мекеме уюмдар сыяктуу эле саламаттыкты сактоо уюмдары кызматкерлеринин жарымын аралыктан иштөөгө же эмгек өргүүсүнө кетирген. Аралыктан иштеген кызматкерлер Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык кепилденген эмгек акысын алышууда. Эмгек өргүүгө жөнөтүлгөн кызматчылар өргүү акыларын мыйзам чегинде толук көлөмдө алышты. Эмгек өргүүдөн же аралыктан иштеген кызматкерлер үчүн ЭКК өлчөмү азайтылышы мүмкүн, демек төлөмдүн көлөмү да азаят. Бул саламаттыкты сактоо министрлигинин ченемдик документтерине негизделген, себеби ЭКК боюнча кошумча айлык акы медицина кызматкеринин ишинин жыйынтыгы боюнча төлөнөт. Вице-премьер-министр белгилегендей, кепилденген эмгек акы төлөнгөндөн кийин кошумча айлык акы фонду түзүлөт. Ал кызматкерлер ортосунда ЭКК түрүндө бөлүштүрүлөт. Кепилденген эмгек акы боюнча чыгымдардын көбөйүшүнөн, мисалы коронавирус инфекциясынын жайылышына байланыштуу нөөмөттө туруу акысынын көбөйүшүнөн улам кошумча айлык акы азаюусу мүмкүн. Ош шаарынын Кара Суу жана Ноокат райондорунун коменданты Малик Нурженов коронавирус боюнча өзүнөн шектенип же ооругандар менен байланышта болгондорду медиктерге келип тесттен өтүүгө чакырды. Эгерде эл арасында коронавирус инфекциясына чалдыккан адамдар менен байланыш түзгөн же байланыш түзүп алып айткандан уялып текшерилбей жүргөн же жөн гана өзүнөн шек санап жаткан жарандар болсо, коркпостон медицина кызматкерлерине барып, атайын тесттерден өтүүңөрдү суранып кетет элем, деди Нурженов. Ал коронавируска чалдыккандар менен байланышып калгандар кооптуулуктан улам изделип жаткандыгын айтты. Инфекцияга чалдыккан адамдар менен байланыш түзгөндөрдү күн сайын издеп сураштырып жатабыз. Ошондуктан биринчи кезекте балдарыңардын, үй бүлөңөрдүн, анан элдин ден соолугуна кайдыгер болбоңуздар, деп кошумчалады комендант. Жумагүл Албанова жаш курагынын чегине жеткендигине байланыштуу Бишкек шаардык сотунун судьясы кызматынан бошотулду. Тиешелүү жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков кол койгонун өлкө башчынын аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү кабарлады. Мыйзам боюнча 30 жаштан кем эмес, 65 жаштан жогору эмес, юридикалык жогорку билими жана юридикалык кесиби боюнча кеминде 5 жылдан аз эмес иш тажрыйбасы бар Кыргызстандын жараны жергиликтүү соттун судьясы боло алат. Коронавирус чыккандан бери өлкөдө ар кандай окуялар орун алууда. Мындан бир нече күн мурун Бектур Апышев аттуу дарыгер социалдык тармактагы баракчасына аларга дайкиден жасалган сапатсыз бет каптар берилип жатканын айтып, анын сүрөтүн жарыялаган. Ал бет каптар дарыгерге жумуштан берилген. Ал коронавирус чыккандан бери дарыгер катары эки кыйынчылык жөнүндө, медицина кызматкерлери үчүн унаа көйгөйү жана дарыгерлер үчүн кадимки жеке коргонуучу каражаттардын жоктугу жөнүндө жазган. Жеке баракчасына ал транспорт бардык медицина кызматкерлери үчүн бөлүнгөнү тууралуу маалымат толугу менен туура эмес экендигин жана ал өзү жумушка жетүү үчүн күн сайын 22 чакырым жолду жөө басууга мажбур болуп жатканын кабарлаган. Көп өтпөй дарыгер жетекчиликке чакырылып, анын билдирүүсү жана жеке баракчасы социалдык тармактан жоголуп кеткен. Кийинчерээк дарыгердин бул боюнча кечирим сурап жаткан видеосу социалдык тармактарда пайда болду. Дарыгердин бул видеосу азыркы тапта жарандар тарабынан кызуу талкууга алынууда. Анда көпчүлүк дарыгерди мажбурлап кечирим суратышканын жазып жатышат. Айрым колдонуучулар дарыгерди колдоо максатында "мен дагы кечирим сурайм" деген видеолорду жүктөсө, айрымдары кечирим сураган кыска билдирүүлөрдү калтырышууда. Америка медицина ассоциациясы тарабынан ай сайын чыгарылган JAMA Neurology журналы адистердин коронавирус инфекциясынын жаңы белгилери, симптому боюнча изилдөөсүн жарыялады. Адистер Ухан шаарынын коронавирус жуктурган 214 жашоочусу тууралуу маалыматты изилдеп, бейтаптардын 36%-ында жана оор абалдагы 46%-ында неврологиялык белгилер болгонун аныкташты. Алардын катарында мээдеги кан айлануунун бузулушу, эстен таануу жана булчуңдардын алсыздыгы сыяктуу белгилер бар.
Ошондой эле бейтаптардын бир бөлүгүндө координацияда маселе байкалып жана так сүйлөй албай калышкан. Мындан сырткары изилдөө дене табынын жогорулашы, жөтөл, баш ооруу жана чарчоо сыяктуу белгилер да айтылат. Изилдөөдө колдонулган маалымат Кытайдын Ухан шаарындагы коронавируска каршы күрөшүү боюнча 3 атайын борбордо топтолгон. Бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун акыркы маалыматы боюнча дүйнө жүзүндө 1,7 миллион адамга коронавирус жугуп, 108,8 миң бейтап көз жумду.